Рахмани. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу көрүүчүлөр. Койкоңдоп качкан атты Улук мырза кармап келди. Биз чыгарылышты баштайлы, туугандар. Эки сындуу ат чыгат экен, биринен өтүп бири, мындайча айтканда, сүрөткө түшө турган аттарды көрөт экенбиз, туугандар. Анда эмесе биз менен алдыда чогуу туруңуздар, Улуктун аттарын көрөлү. Улук, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, укам, жакшыбы? Тынчсың, Улук? Иштериң болуп атабы? Кандай жаңылыктар менен? Бүгүнкү жаңылыктар күчтүү окшойт, Улук, а? Бүгүн жаңылыктар мынау 3 жаш пышты, тракен деген породадан экен. Тракен тазасынан. Таза, таза. Документальный деди, документини эсип унутуп калып, эмне алып келем. Бирок бар, э, документи? Бар экен. Тракенден. Бышты экен да. Пышты, пышты. Бышты. Арканкы эки туягы ак. Бул минге экен же минге эмеспи? Бул жаңы экен, ака, бас жолун да билбейт экен. А, жаңы минге. Жаңы минге. Формаларын карасаңыз бүт. Формалары, айттым го, ошо сүрөткө түшө турган аттар экен экөө теңчи. Бул аттын эми каяктан келди эми, Улук? Бул мен ушул ноокаттан эле алдым, жамбы. Бул ошондо Европадан келгендер да? Жок, бул Ростовдон келген. А, Ростовдон келген тракен. Ростовдон. Караңыздар, туугандар, аттын турушу. Таза кандай нерсе да келиш өтө кыйын болуп атат, жамбы. Ооба. Бул эми минги боло элек болсо, а? Жок, баягында минге ака. Анан баскан жолун жакшы билбейт. Жакшы билбейт. Минип Тарбия керек. Тарбия кылыш керек да. Караңыздар, туугандар. Бою канча? Бою мынакей. 65 плюс дай берейин, ал чыкпаса 65 чыгат экен. Өтө мындай сердүү экен, а, серүү. Серүүлүү. Караңыздар. Баягы бошонгондо көрдүңүз, ойноп келди. Ошо ойноктоп келди да, бир ойноктогондо дагы буйруктарды тике көрсөтүп жүрөт экен да бул ат. Нары бери бастырып койчу, Улук. Арканкы эки туягында агы бар экен. Дени сакпы? Сак, ака. Дени сак. Мына, достор. Сындуу ат издегендер. Көрктүү ат издегендер. Бул аттын кличкасы эмне? Бул кличкасы ушу тракен, эмне порода, тракен. Тракен деп эле, а? Торубу же карагерби? Тору, тору. Тору. Мына, достор. Анда өңүн дагы өзгөртүп турат экен, кара болуп кетет экен. Туяктары таза. Таптаза. Жегендери кандай экен? Зор жейт. Зор жейби? Ама жемин, ака, совсем баягы жем көрбөгөндөй жейт экен, нуктап, нуктап. Бунун баасы канча, Улук? Бунун баасы, ака, 5000. 5000 доллар. 5000 доллар. А, түзүк. Мына, достор, 5000 доллар тракенин бою 1.65 плюс. Аттын түзүлүшү, формасы. Мына өзүңүздөр көрдүңүздөр. Чаткаяктар. Масоо деле чыккан жок экен. Болгон болгондой алып чыктык, забрай. Жалдарын өрбөй эле деген. Жок, жалдарын өрбөй эле. Куйруктарын скотчтобой эле. Скотчтобой эле. Караңыздар. Дагы сынына чыкмакта бирок. Ооба. Болду, болду, болду. 5000 доллар, а? 5000 доллар. Акырын бастырчы. Кое берем. Кое бересиңби? А, кое бер. Кетти жаныбар, тракен. Улук, кеми бар да? Кеми бар, ака. Кеми бар, а? Ойноп жүрө берет, ака. Анда эмесе кезектеги көк атты көрсөтпөйлүбү? Кезектеги ак боз атты көрсөтөт. Ак боз атты, а? Сүрөт ат чыгат, туугандар. Атты көрөлү. Азыр кайтып келер экен, а? Келет. Келет, келет. Сап качпа. А, мына кайтты. Мына, достор, ак боз ат. Жанагындай сүрөткө түшө турган аттын экинчи номерге койдук, туугандар. Өтө чоң ат экен, сындуу ат экен, достор. Азыр эми Улук маалыматты берсин бул ат боюнча. Улук, буну деле минбей чыгарабызбы? Буну деле минбей, бул деле жаңы замыр. Бунун жашы кандай? Бунун жашы жаңасы. 4 жаш. 4 жаш. Бул Польшадан келген экен. Польшадан келип бир аксакалдан алдым, ака. Аксакалдан келип калды. Аксакалдан. Балам, балдарым бүт окууда дейт. А мен караганда неме кылдым, карабай жок дейт. Караганга неме болбой калыптыр. Жаныбар, бою канча экен ушунун? Бою аксакал айтты 1.80 деди, мен айттым 75 плюс. Бирок бою чындыгында чоң экен, а? Жанагындай подаркага ат экен да. Подаркага, ака, булар баягы депутаттар минет подаркага. Эми кандай мингенде кандай экен? Мингенде. Бул жаңы экен да, Замир ака. 2 жылдан бери атканадан чыкпай турат болам. 2 жыл мурун алып келген мен буну дейт. Аттын турушу өтө жакшы экен. Сыны. Красота общий. Красота экен, а? Буга эмне деп койдуң анан кайманат? Бул кайманат койбодум, Замир. Белоснежка болуп койбойсуңбу? Белоснежка. Ак боз ат экен да. Караңыздар. Туяктардын тазалыгын көрдүң, улук, а? Ака, буда халас айып жок, Замир. Айып жокпу? Айып жок. Документи кандай экен? Документте ошо Польшанын документи кылып балам деди, мен алып келгенде деди. Ошол эгасында калган деди. Мен дагы сүрүштүрөйүнчү. Сүрүштүрүп көрөсүң да, а? Жок, ол айтты, мен сураштырып көрөйүн, болсо шарт алып келдирип берем балам сага деди. Болду. Мен алдабаймын дейт, сен дейт. Так. Болгондой эле кылып айтам дейт. Будан мындай тургузгун. Кулун алыш керек экен, а, улук, а? Кулун алыш керек, Кулун алып. Миниш керек да, улакка. Мындай бүт комплект эгерлерди алып алып. Алдына Белоснежка деп жазыппы, а? Защитнике. Эми кудай кааласа, жакшы тарбияласа, мына жоон ортуп, а? Улакка жаратыш керек да болот да. Баасын айттыбы? Баасын? Канча дейсиң сен эми? Сурай берет, Замир ака. Сырбы? Сыр деп эле айта бербейсиң, булук. Чалса деле баары айтасың да. Чалыша берсин, Замир ака. Чала берсин ба? Көбүрөөк адам чалат да. Адам көбүрөөк чалып, анда ден соолук сурашат. Общение кылып деген, а? Сүйлөшпөгөн адамдар менен сүйлөшүп, Замир ака. Анда мейли, анда сыр болсо сыр, а? Бою 75 плюс, бирок өтө мыкты ат экен. Мындай сулуу. Мени дагы азыр бир жанынан сүрөткө тартып коесуң, а? Конечно, ака, бир сүрөткө түшүп коесуң мындай ат менен. Бир сүрөткө түшүп коеюн. Көптөн бери ат минбедиңиз, а? Көптөн бери ак кулан минбедиңиз. Ак кулан минген бойдон да. Только ошо көк аттар жакшы көрөсүз дейм да, көк ат. Ак боз аттар красавчик болот да өзү. Такалап коюп туруп, а? Такалап мен кылып. Мындай зериккенде мындай бир минип коебуз дейт. Мингенде эки жакка. Жок, ондай характер жок. Галжиңдебей экен? Жок. Жок, а? Бул эми только басып, нары келип, бери келип, кыйналбаган. Кыйналган эмес. Оозу кагылган эмес. Болду. 2 жылдан бери балам деди. Мына, жалдардан бери көрсөт. Мен аткандан пас экен дейт. Пас экен, жалдарны дагы баягы стойкага тийип калат экен да. Стойкага эме кыла берип, жалдар да бузулуп кетти дейт. Болду. Мына, достор, Белоснежка. Аттын көрктүүсү, сындуусу Улук мырзада. Баасы эми сыр болду, чала бересиңер, туугандар. Анча-мынча баасын билгендер жазып коесуңар. Замир ака, бүт чистокровный эле чыкты бунун үстүнө. Тазалар чыкты да. Таза. Көрктүүлөр чыкты. Көрктүү, эчтеке көрө элек. Свежийлер. Свежийлер чыгыптыр да. Өздөрү алышып эле тарбиялашып. Кааласа ат кылып минет, ака. Кандай дейсиң? Кааласа ат кылып минишет. Кааласа ат кылат. Үйгө коюшат. Ооба. Жетиле. Болду, улук. Соодаңа береке болсун, укам. Жетеле бер, а. Охо. Жетиле. Белоснежка.